Саламатсыздарбы, бүгүнкү алынган жаңылыктар топтому. Садыр Жапаров Курманбек Бакиев мени өзү чакырган дейт. Жогорку кеңештин депутаты Исхак Пирматовго кылмыш иши ачылды. Садыр Жапаров кантип революция жасаганын ачыкка чыгарды. Бабыржан Төлбаев Садыр Жапаровду жеңиш менен куттуктап кеңешин айтты. Орусия башчысы Владимир Путин Садыр Жапаровду шайлоодогу жеңиши менен куттуктады. Мына ушул жана башка күндүн маанилүү жаңылыктары алдыдагы мүнөттөрдө толугу менен болмокчу. Орусия башчысы Путин Садыр Жапаровду шайлоодогу жеңиши менен куттуктады. Россиянын президенти Владимир Путин Садыр Жапаровду Кыргызстандагы президенттик шайлоодогу жеңиши менен куттуктап, анын ишмердүүлүгү орус-кыргыз байланыштарын чыңдоого салым кошот деген ишенимин билдирди. Сиздин президенттикке шайланганыңызга байланыштуу чын жүрөктөн чыккан куттуктоомду кабыл алыңыз. Сиздин мамлекет башчысы катары ишмердүүлүгүңүз орус-кыргыз байланыштарынын бүткүл спектрин мындан ары өркүндөтүүгө өбөлгө болот деп ишенем. Бул албетте биздин достук мамиледеги элдерибиздин түпкү кызыкчылыктарына жооп берет. Туруктуулукту бекемдөөгө жана Борбор Азия чөлкөмүндөгү коопсуздук деп айтылат куттуктоодо. Президент өлкөлөр ортосундагы мамилелер стратегиялык өнөктөштүк жана союздаштык мүнөздө экендигин кошумчалады. Россия Федерациясы менен Кыргызстан Евразес, ЖКУ, КМШ жана ШКУ алкагында конструктивдүү өз ара аракеттенүү жаатында ар кандай тармактарда кызматташуунун чоң тажрыйбасын топтогонун кошумчалай кетти Владимир Путин. Булак Назар Ньюс. Садыр Жапаров президент катары биринчи иш сапарын Казакстанга жасаарын билдирди. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев менен Садыр Жапаров телефон аркылуу сүйлөшүштү. Бул тууралуу маалыматты Казакстандын президентинин расмий сайты жарыялады. Касым-Жомарт Токаев Садыр Жапаровду шайлоодогу жеңиши менен куттуктап, добуш берүүнүн жыйынтыктары мамлекеттүүлүктү андан ары чыңдоо жана Кыргызстандын туруктуу социалдык экономикалык өнүгүүсүн камсыз кылуу боюнча сунуш кылган программаны жалпы элдик колдоонун далили экендигин айтты. Казакстандын президенти боордош Кыргызстан менен достуктун, коңшулаштыктын жана стратегиялык өнөктөштүктүн духунда кызматташтыгын мындан ары өнүктүрүүнүн багытына бекем ниеттенгендигин билдирди. Садыр Жапаров мамлекет башчысына жана жалпы казак элине Кыргыз Республикасынын туруктуу жана чыгармачыл өнүгүүгө умтулуусунда көрсөткөн чексиз колдоосу үчүн ыраазычылык билдирди. Касым-Жомарт Токаев Садыр Жапаровду Казакстанга расмий иш сапар менен келип кетүүгө чакырды. Кыргыз лидери чакырууну кабыл алып, президент катары биринчи сапарын Казакстанга жасай тургандыгын белгиледи. Ошондой эле ал Касым-Жомарт Токаевду парламенттик шайлоону ийгиликтүү өткөрүү менен куттуктады. Казакстандын президенти Садыр Жапаровго бир тууган Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн жооптуу мамлекеттик ишмердүүлүгүндө чоң ийгиликтерди каалады. Булак Назар Ньюс KG. Бабыржан Төлбаев Садыр Жапаровду жеңиши менен куттуктап кеңеш айтты. Президенттикке талапкердин бири Бабыржан Төлбаев шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча Садыр Жапаровду жеңиши менен куттуктады. Бул тууралуу ал өзүнүн социалдык баракчасы аркылуу кайрылуу жасаган. Мен башынан эле Садыр Жапаровду колдой турганымды билгемин. Бирок дымагым күчтүү болчу. Биринчи 3 жылдыкке киреримди да билгем. Мен командама, мени колдогон элге жана атаандаштарыма ыраазычылык билдирем. Садыр Жапаровду жеңиши менен куттуктайм. Сизге бир кеңеш айтууну туура көрдүм. Жаныңызга өзүңүздөн билимдүү, тажрыйбалуу жана акылдуу адамдарды алыңыз. Алар сизди мыкты кыла тургандай болсун, деди Төлбаев. Булак медиа центр. Садыр Жапаров кантип революция жасаганын ачыкка чыгарды. 10 январдагы президенттик шайлоодон жеңип чыккан Садыр Жапаров Россиянын Коммерсант басылмасына маек берип жатып, түрмөдө эмне менен алек болгонун ачыктаган. Мен түрмөдө жөн олтурбай социалдык тармак аркылуу эл менен иштедим. Мыйзам боюнча бул тыюу салынган, бирок биз жолун таптык. Одноклассник, Facebook жана Instagram аркылуу группаларды ачтык. WhatsApp аркылуу 50 группа түптөдүм. Анын ар биринде 256 мүчөсү болгон. Ушул группалар аркылуу кумтөр боюнча маалыматты элге жеткирдик. Түрмөдө сен 24 саат бою бош болосуң. Бош убакыт бар. Мен түрмөдөн ушундай жол менен революция жасадым, деген ал. Булак медиа центр. Садыр Жапаров Курманбек Бакиев мени өзү чакырган. Садыр Жапаров Россиянын Коммерсант басылмасына маек берип, андан мурдагы президент Курманбек Бакиев кызматка өзү чакырганын билдирген. Бакиев мени өзү чакырган. Мен анын заказдарын аткарбай, мыйзам чегинде иштегем.
Ал алгачкы 2 жылында жакшы иштеген. Акаев кеткенден кийин биздин бюджет 25 миллиард сом болчу. Бакиев 2007 жылга чейин аны 3 эсеге чейин көтөргөн. Кийин ал мамлекетти башкарууну баласына берип койгон. Иниси Жаныш Бакиев процесстерди көзөмөлдөп турган. Андыктан мен буга чейинки бийликтердин катачылыктарын кайталабаймын деген ал. Булак медиа центр. Жогорку кеңештин депутаты Исхак Пирматовго кылмыш иши ачылды. Жогорку кеңештин депутаты Исхак Пирматовго кылмыш иши ачылды. Бул тууралуу 24 KG агенттиги укук коргоо органдарындагы булактарына таянуу менен маалымдады. Маалыматка ылайык, кылмыш иши 2020 жылдын октябрь айында кайра ачылган. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку кеңештин бир депутатына 2012 жылы чоң кылмыш жасагандыгы үчүн кылмыш иши ачылып, депутат мамлекетке зыян келтиргендиги үчүн чоң өлчөмдө каражат которуп жатканын айткан. Бирок Ташиев депутаттын атын атаган эмес эле. Азыркы учурда Исхак Пирматов козголгон кылмыш иши боюнча комментарий бере элек. Эске салсак, 2012 жылы башкы прокуратура Кыргыз-нефтегаз ачык акционердик коомунда кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча кылмыш ишин козгогон. Аталган компанияны депутат Исхак Пирматов жетектеп келген. 2009-2010 жылдын 1-кварталында Кыргыз Мунайгаз ачык акционердик коомунун жетекчилиги мунай продукциясын туунду юридикалык жана жеке жактар менен камсыздоо боюнча атайылап пайдасыз келишимдерди түзүп, Кыргыз Мунай ЖЧКсынын кызматкерлери менен макулдашып, акыркы мунай продукталарын арзан баада сатканы маалым болгон. Ошол убакта келтирген зыяндын саны 100 миллион сомдон ашык болгону белгиленген. Бирок 2014 жылы тергөө иштери токтотулган болчу. Булак медиа центр. Жапаров. Россия Федерациясы наркотрафик менен күрөшүүгө учкучсуз башкарылчу 2 учак берди. Россия Кыргызстанга наркотрафик менен күрөшүүсү үчүн 2 учкучсуз башкарылуучу учак жана 150 миллион сом бөлдү. Бул тууралуу президенттикке талапкер Садыр Жапаров Коммерсант агенттигине берген маегинде билдирди. Учкучу жок учактар менен каражаттар качан берилгени такталган эмес. Жапаров мурдагы өлкө башчылар жана алардын туугандары баңгизат соодасын калкалап турганын белгилеген. Кызматка киришээрим менен баңгизат трафигин жабууну тапшыргам. Бул биринчиси. Экинчиден, коррупцияны түп тамыры менен жоюшубуз керек. Үчүнчү тапшырма, экономиканы көтөрүү. Баңгизат трафиги менен аеосуз күрөшөбүз. Анын каналдарын жабуу үчүн бизге 2-3 жыл убакыт керек деген Жапаров. Ал наркотрафикке байланышы бар адамдар менен эч ким соодалашпай турганына ишендирген. Бийлик буга чейин өзү калкалап келген. Биздин укук коргоо органдарыбыз баңгизаттарын ташуу менен алектенген учурлар болгон. Тыюу салынган зат менен кармалгандарды акча алып туруп кое берип жиберишчү. Эми мындай болбойт. Россия баңгизат трафиги менен күрөшүүгө пилотсуз 2 учак жана 150 миллион сом бөлдү. Биз бул тармак менен кызуу күрөшкүбүз келип турат деген саясатчы. Эске салсак, Жапаров болжолдуу маалыматтар боюнча 10 январда өткөн президенттик шайлоодо добуштардын 80% алды. Булак Спутник KG. АКШ спикери Трампты Путиндин малайы деди. АКШнын өкүлдөр палатасынын спикери Нэнси Пелоси Трампты Путиндин кызматчысы жана келесоо деп атап, аны жоопко тартуу керектигин билдирди. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыкты. Мен орусиялыктардын Трамп менен кандай мамилеси бар экенин билбейм, бирок АКШ президенти Путиндин кызматчысындай эле деңгээлге түшүп кетти. Буга эч кандай түшүндүрмө берген жок. Тилекке каршы Трамп келесоо акмак жана коркок президент болду, деди Пелоси. Булак медиа центр сайты.